Жошолу менен калама жортуп өткөн бөрүдөй, бул жерден канча замана. Карачың алтындай элим жарашты алтындай сары талаага. Толкутуп бүткүл дүйнөнү той берип жаткан бабама. Алымбектин арбагы, Алайдын эли буйруса, ар дайым кут таштасын араңа. О, күнүн дагы жаркытып, Кудай төгүп жатат мээримин. Алайдын элин ар дайым жолборус кылган шеригин. О, кемитсе дагы башкадан кемитпеген пейилин. Абалтан кыргыз дүйнөдө менин акыйкат болгон шеригим. Бүгүн ак калпак элдин алдында акыйкаттың айтпа деп тыят экен мени ким? Асмандагы күнгө окшоп, асмандагы көккө окшоп сенин даңабыдан кенен пейилиң. Анткени дүйнөдө жалгыз Алайсың, бир гана даткайым кылган келиним. О, мына ырлардан тоолор көшүлсүн. Таттуу ырдын демине таштагың эрип эзилсин. Кеги бар жандар бири-бирин кектерин унутуп кечирсин. Ушул тоолордун койнунан Алымбек жолун жалгаган арыстан уулдар жетилсин. Асыл ыр менен дүйнөдө албан түйшүк кайгынын баардыгы бирдей чечилсин. О, Жылдызбек, карап отурсам, жылдыздай жанган өзүңсүң. Мен дагы катарлаш тууган серигим, карегимсиң, көзүмсүң. Бүгүн керемет айтыш куралы. Жаңгарач менен Алымбек буйруса бир кеңешкендей сезилсин. Эй, берекелде. Жаркытып элдин маңдайын, Ахмат такылдатты таңдайын. Ахматбек досум мактакын, мен дагы асылы сөздүн тандайын. Сен өзүң Алымбектей көрүнсөң, мен Жаңгарач болуп жандайын. Мен доматым жок досума, мен досумду кантип жайлайын. Алайдын эли дем берсе, мен айтайын сөздүн балдайын. Ой, биринчи болуп калыппыз, мен буга таарынбайм калайык. Анткени кай жерде жүрсөң, Алымбек ошо биринчи болгон ар дайым. Бүгүн да күбө болдук ордоңдо, мына бул чоң той болгондо. Азыр кулак төшөп олтурам мына Ахматбек акын айткан ойлорго. Эй, берекелде. Ахматбек деген билебиз, бул аргымак жана чоң жорго. Бирок мен дагы багыма шүгүр айтамын, шүгүр деп турам ушул сегиздин бири болгонго. Анан калама менен жошолу бүгүн жерин айтсак бир дастан. Датка чыккан мына бул Алайда элин айтсак миң дастан. Бул жерде жыйылып келген элдердин нактасын айтсак бир дастан. Алымбек менен Курманжан даткасын айтсак бир дастан. Камчыбектин боз жоргоп жоргосун айтсак бир дастан. Айтсак, бир дастан акындардын оозунан бүгүн айтыла берсин ыр дастан. Анткени болор бала, билесиң, бешигинде булкунат, болор кулун алдагы желесинде жулкунат. Алымбек датка жөнүндө акындан далай ыр чыгат. Анын айтылып калдың, эмгегиң алса да жериң кулпулап. Азыр башын ойлогон адамдар байлыкка гана умтулат. Ал эми Алымбек даткан атабыз калк үчүн нагыз иштептир, болсун деп элден ынтымак. Эгер өз башын атам ойлосоң, ал делең өмүр сүрмөк тынчыраак. Бирок эл үчүн иштеген үчүн эки кылым өтсө да, минтип эмгегиң элде кулпурат. Өзүн ойлогон адамдар эки кылымды мындай кой, калкым, эки эле күндө унутулат. Эй, баракелде. О, акындар биз ырдашкан, асыл сөз менен жыргаткан. Ой, досум Алымбекти айттың бир дастан, Камчыбекти айттың бир дастан, Курманжанды айттың бир дастан. Бирок айтып отурбай миң дастан, алайлыктарга өрт тийгендей, мына жалын чачсаңчы бир саптан. Алайдын эли толук эл, акыйкат сөздү сыйлашкан. О, булар Оштун деми, кайраты, ооматы, күчү, айбаты. Алайдын эли бар барында асмандап турат ар дайым Анжан Оштун байрагы. Ар дайым Алайдын эли бар кезде бүтүн турат деп тилейм бүткүл кыргыздын аймагы. Алымбектен кут алып, ар дайым жакшылыктан кут алып, өнүп өссүн башкысы өр мүнөз баатыр урпагы. Эй, бали. Каныкей менен Манастан кече касиет куту жарашкан. Бизге үй бүлөнүн үлгүсү ушулардан таң аткан. Анткени элине бакыт кут издеп экөө тең бирдей, экөө тең намыс талашкан. Карачы, жакшылар мына өмүрдө жолугат экен чанда эле карасак тарых барактан. Алымбек менен Курманжан ушундай ак сүйүү менен жанашкан. Алар да кыйчалыштордо жүрсө да, ушу кыргызга теңдик самашкан. Түндүк түштүктү кошом деп экөө тең тулпардай канча таңашкан. Булардай асылдар абдан аз чыгат 60 уруу алаштан. Ушундай асылдардан үлгү алып, жан дүйнөсүн нур чалып, ак калпак кыргыз көбөйсүн ааламды кезип бараткан. Эй, бери тилектер кабыл болсун. О, Жылдызбек досум, карачы, негизи акындардан аныксың, күйгөн көмүрдөн жарыксың. Бирок бүркүттөн корккон улардай бөгүп бөгүп калыпсың. Антсе да баатыр деп кое табалтан, өзүңдөй болгон жандарды шаң чыгарып ырдайлы салтанаттуу майрамды. Бу досум бүжүрөйт эле, бүжүрөйт. О, мына Алайдын келип тоосуна Жылдызбек абыдан үшүп калганбы. Эй, бери. Анда жекем. Ой, булга туурап кетип баратат, буга жакшылап жооп бербесем. Өзүң менен Акматбек бүгүн өнөрүм менен теңдешем. Өзүңдү бүркүт сезе бербегин, анткениң азыр билесиң, аңкоодаң өзүн эрмин дейт, адырдаң өзүм белмин дейт, өткүндаң өзүм мөндүр дейт, көлчүктаң өзүм көлмин дейт. Оун таппай бул мени байкасам, о дарууга келдим дейт. Мен корккон деле жерим жок, кең Алайдын жеринде сага оңой эле жикең жеңдирбейт. Сен дагы өзүм дей бербе. Ахмат өнөрүң кыргыз эл айтсын. Толкуган акын экен деп тоолор айтсын, көл айтсын. Булбулдай болуп сайрасаң, буралып өскөн гүл айтсын. Анан мээсинде мандем болбосо, азыр мен кыйынмын деп ким айтсын? Эл менен сенин тирлигиң, эл менен менин тирлигим. Эл кескен менин киндигим, эл кескен сенин киндигиң. Шуу чыгып кетип жүрбөсүн, акындар чукуша берсе бири-бирин. Эптеп сүйлөңө сөзүңдү, эр ойлой бербей өзүңдү. Бүгүн эл айтат кимдин кимдигин. Эй, берекелди, анда жооп берем мен. Бөлүшкөн сайын көбөйгөн Жылдызбек байлык жок артык өнөрдөн. Бирок баалуу сөз айтсаң кубанмак эл журт, жакутун терең чөгөргөн. Ушул улуу элим алдыңда улуу сөз менен көбөйгөн да, улуу сөз менен көгөргөн. Арзан сөз менен жан досум ким баалат эл тургай жанагы кошамат кылып төбөлдөн. Бар болсун алай эл журту, атасын даңкта бар дайым атак даңкка кенелген. Эй, берекелди. Анда баалуу сөз сурап калдыңбы, сага баалуу сөздөн айтайын. Бүгүн убакыт кыска турбайбы, андан соң тизгинимди тартайын. Биринчиң ыраазы кылып элимдин, анан мен дагы ыраазы болуп кайтайын. Мен Ахмат өзүң билесиң, сендей жакшылар менен сендешпейм, мен жамандар менен теңдешпейм. Түбүнөн түркөй адамга мен түшүндүрүп мелдешпейм. Мына бул Алай деген ат туксам, чыйырчык деген төрдестейм, талдык деген белдестейм. Алай деген ат туксам, эзелки ногоюн нойгут деген элдестейм. Алай деген ат туксам, адигенең ичкилик тагышы турган жердестейм. Анан Алай деген ат туксам, Манаска кеңеш бере алган ак балта деген шердестейм. Алай деген ат туксам, кече жойкумасын жойкуткан, көк аласын ойкуткан чубак деген эрдестейм. Эй, чиркиндики. Анан Алай деген ат туксам, кече шоруктун кызын акылай шоодураган капырай тартууга келген кестестейм. Алай деген ат туксам, Алымбек датка бектестейм. Алай деген ат туксам, анан Курманжан датка лөктестейм. Алай деген ат туксам, өлкөң үчүн, жер үчүн өлүмгө тике кара деп бизге даңаза болгон кептестейм. Бул сөздүн уккан кезинде калкым титиреп кетет денелер, тилинип кетет жүрөктөр, ал тургай тийгендей канжа жебелер. Кечең улут үчүн, эл үчүн уулун чалган курмандык ошо Курманжандай энеңер. Бул ишке эч ким чыдабайт, чыдаса чыдайт бир гана ошол Алайдан чыккан энелер. Эй, берекелди, эмне деген керемет саптар, э? Жандуулар Жылдызбек бала деп өмүр сүргөнү. Келечек үчүн ким гана этек жеңди түрбөдү. Ата эне үчүн эң кымбат чын элең ар балаң ар бир үйдөгү. О, бал үчүн байлыгын уурдап мекендин бирөөлөр башпаана кылса түрмөнү. О, бирөөлөр кызматы үчүн уулунун кошомат сөзүн сүйлөдү. Жолунун бөгөп бирөөнүн Баласына жол бошотуп жүргөнү. Абалтан эле адамда ушундай арамза жорук гүлдөдү. Бирок Алимбек менен Курманжандын да өз башы эмес, өмүрдө өлкөсү болду сүйгөнү. Алар ажалга тике кара деп, урпагын баатырлыкка үндөдү. Ушундай бала меселин сактаган, байыркысын даңктаган Курманжан датка сыяктуу энелер сактайт дүйнөнү. Эй, бале. Анан арыстан уулун өстүргөн Алымбек датка сыяктуу түбөлүк аталар сактайт дүйнөнү. Эй, береке эмес бекен, э. О, Алайдын эли чын эле жоо келсе баарын качырган, катылган, душман жаралса негизи күлүн да көккө сапырган. Бирок койдон жоош асыл мүнөзү бул жерден өскөн асыл жан. Алай десең, эске түшпөйбү жана Кубатбектей акылман. Ал киши адамдыкка дүйнөнү боорукердикке чакырган. Бирөөлөр Алайдын таар дей төрөнүн, алар адашкан коң акылдан. Алай көрсө асмандан кенен турбайбы Алымбек, Курманжан сыяктуу асылдарын батырган. Эй, берекелди. Акындарга ыраазычылык билдиребиз. Талантыңыздар ташкындап, өнөрүңүздөр өркүндөй берсин. Сиздерге айтыш курган Акматбек Султан уулу жана Жылдызбек Төрөкановдор болду. Кийинки жупту чакыраардын алдында, урматтуу калыстар тобу, алдыңыздарда айтыш курган акындарга баа көтөрүп койсоңуздар. Акматбек Султан уулуна берген бааңыздар 8, 9, 10, 9, 9, 10. Ал эми Жылдызбек Төрөкановго берген бааңыздар 9, 10, 10, 10, 9, 9. Ыраазычылык билдиребиз.